Ысык-Көл облысынын түп районунда жергиликтүү тургундар Атамекен партиясынын үгүт кербенин чыдамсыздык менен тосуп алышты. Атамекен партиясы өзүнүн жалаң ар кайсы жерден билимдүү кишилерди турап алыптыр. Бүгүнкү күнү дагы ушул партия өзгөрүүсүз өзүнүн максатын, өзүнүн багытын өзгөртпөгөн жалгыз партия деп эсептейм. Партия лидери Өмүрбек Текебаев Ысык-Көл облусунун Кыргызстандагы туристтердин мекени болорун белгиледи. Анткени Жалал-Абад Балыкчы альтернативдик автожолу Ысык-Көл облусунун экономикасын өнүктүрүүдө чоң роль ойнойт. Мына ушундай чоң бир проект Торугарт аркылуу Нарындан Жалал-Абадка өтүп кетчү темир жолу бар. Бул жолго Атамекен партиясынын түздөн түз тиешеси бар. Анткени бул стратегияны биз аныктаганбыз. 2000-жылы Атамекен партиясы ушул жол курулушунун артыкчылыгы жөнүндө мыйзам долбоорун киргизгенбиз. Түптүктөр Атамекен партиясына ыраазычылыктарын билдиришип, өз убагында Каркара жайлоосун коргоо үчүн тоодой бекем турганына, Өмүрбек Текебаев жана Болот Шер маркум Дорунбек Садырбаевдин эмгеги бар экенин эскеришти. Элимдин жүгүн өзүм бүгүнкү күндө мойнума алып, сиздер үчүн кызмат кылып элем. Атамекен партиясына Жогорку Кеңештин депутаттыгына талапкер Садык Шернияз шайлоочуларга кайрылып жатып, кыргыздын намысы баарынан жогору турарын белгиледи. Ал тууралуу белгилүү акын Элмир Бегиманалиевдин казак акындарына жооп берген 4 сап ырын эскерди. Калааны берген казака мунайга жакын болсун деп, тоону берген кыргызга кудайга жакын болсун деп. Калааны берген казака темирге жакын болсун деп, тоону берген кыргызга теңирге жакын болсун. Андан соң түп районунан Атамекен партиясынан Жогорку Кеңешке талапкер Акылбек Түмөнбаев партия лидери Өмүрбек Текебаевке Болот Шерге аргымак тартуу кылды. Болот Шердин аргымагын Садык Шернияз алды. Жолугушуудан кийин партия лидери Өмүрбек Текебаев кыргыз эл жазуучусу Түгөлбай Сыдыкбековдун аталган райондо жайгашкан үй музейине барды. Атамекен партиясы башка өлкөлөрдө жашап жана иштеп жаткан эмгек мигранттарынын укуктары Кыргызстандын жашоочулары менен бирдей укукта болушу керек деген мыйзам долбоорун сунуштап, ал бир нече жолу колдоого ээ болгон эмес. Биздин чыгармачыл топ Россиянын бир нече шаарларында болуп, мигранттардын пикирлерин билип кайтышты. Мен 4 жылдан бери Москвада жүргөнүмө байланыштуу Атамекен партиясы бизге жакшына шарт түзүп бергенине мен ушул жерден колдойм. Ушул Россиянын жараны болуп туруп барып, өзүбүз салган үйдү өзүбүзгө оформить эткенге укук алат экенбиз. Атамекен партиясы демократиялык өлкө жана адилеттүү жарандык коом үчүн күрөшүп келет. Эң башкысы партия элдин кызыкчылыгы жана алардын укугу үчүн бекем турат.